Спирттүү ичимдиктер ичпейсизби? Жок, айтып атпаймынбы, келечегинде алып. Смотри, ты у меня, блин, на коленях будешь просить прощения. Бишкек шаарында мас абалда автоунаа башкарып жүргөнү үчүн финансы министринин орун басары Руслан Татиковго айып пул салынды. Бул маалыматты милициянын кайгуул кызматынан тастыкташты. Кайгуулчулар 22 декабрга караган түнү рейд учурунда Lexus үлгүсүндөгү автоунааны токтотушкан. Аны Руслан Татиков башкарып жүргөн. Документтер жайындабы, байке? Ооба, мына биякта да. Спирттүү ичимдиктер ичпейсизби? Жок, айтып атпаймынбы, келечегинде алып. Жыйынтыгында мас айдоочуга, тактап айтканда, министрдин орун басарына 17 500 сом өлчөмүндөгү айып пул салынды. Ал эми автоунаасы айып короого токтотулган. Я здесь пьяная, и вы здесь, блин, начинаете здесь фигню всякую. Я пьяная здесь. Я попросила мужа забрать меня. Не улыбнешься?